Совет мезгилинде славян улутундагы элдер менен эриш аркак жашап келген Көгөй айылынын илең салаң жаштарын көкбөрүүгө улуулар тартты. Кыргыз Болот Көкүмов менен немис Саша Вексель аттар менен алек болсо алмаз машыгууга жооп берет. Жаш балдар улан. Кетип калган балдардын ордуна толуп команда азыр түгөл. Көкбөрүүчүлөрдүн өнөрүн өстүрүү үчүн мамлекетти карап отурбай, өзүбүз аракет кылалы деген Рамиз Кудайбергеновтун демилгесин башка айылдагылар колдоп кетишти. Мамлекетти карап отурбай эле, мамлекет кыйналып аткан кезде эл деле өзү денесин чыңап, өзү деле спортту көтөрсө болот деген дагы бир мааниси бар да. Кышы бою өтүп келген мелдештер жыйынтыкталды. Алгач Нуржанов айыл округунун баш байгесин Калба айыл аймагынын улакчылары жеңип алышты. Өтмөк кубок болсо 13 мелдеште 6 жолу биринчиликти ээлеген жерге аталдык улакчыларга ыйгарылды. Борбордон келген демөөрчүлөр улакчыларга 13 айыл өкмөттөн келген карыяларга белек бечкек берип батасын алышты. Командага биз аны өзүм жашта ойнойм. Жашыдагы деса жакшы эле. Биз балдарга ушу рахмат. Ушундай Кудай берсе биздин жалгыз эле менен эмес, ушу балдардын Денети күч. Силердин командаңарда атыңар күчтүүбү, оюнчуңар күчтүүсүңөрбү? Бизде ат да оюнчу да күчтүү. Бизде биримдик бар карасууда. Биримдик бар жерде бардык болот дейт. Кышы бою өтүп келип, эми эрте жазда минтип жогорку деңгээлде жыйынтыкталган мелдеш көрсөткөндөй, ар бир ишти мамлекет уюштуруп берсин деп күтпөй, эл өзү уюштурса болорун көрсөттү. Нуркыз Абдрахманова, Машак Байрахманкулов, Улан Жуманалиев, Коомдук 1-канал, Талас облусу.